Чүйдө автоуна көлмөгө кулап 6 наристе сууга чөгүп кетти. Мэрдин парламенттеги отчёту, журналисттердин соту ушул жана башка кабарлар менен апрелде эне жаңылык. Чүйдүн жайыл районунда автоуна көлмөгө кулап кетип 6 бала каза болду. Облостук милициянын маалыматына караганда кырсык 20-июнга караган түнү 6 айылынын түндүгүндө жайгашкан көлмөдө болгон. Унаны 40 жаштагы Каравалта шаарынын тургуну башкарып бара жаткан. Ал мас абалында болгону айтылууда. Унада айдоочунун жубайы 4 баласы менен кайнежеси жана анын 4 баласы жалпы 11 адам болгон. Кырсыктан айдоочу жана анын аялы кайнежеси дагы 2 бала аман калып, калган 6 наристе чарчап калды. Факты боюнча кылмыш иши козголуп, айдоочу убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Бүгүн 21-июнда Аламүдүн райондук сотунун чечими менен КСДП партиясынын мүчөсү Алга Кылычев 10 жылга эркинен ажыратылып сот залынан камак алынды. Маалым болгондой, активист 5 жыл мурунку Койташ окуясы боюнча күнөөлүү деп табылды. Ал чечим боюнча комментарий берип, бул саясий чечим экенин, анын артында Бакиевти актоо аракети турганын билдирди. 10 жыл эркиндиги менен ажыраткан өкүм чыкты. Эч кандай сотто мындай далилдер келбесе да азыр залдан камакка алган жатышат. Мен ачык эле айтып коеюн. Мен эч качан өз өмүрүмө кол салбайм. Эгерде мени өз жанына кол салып өлдүрүү же болбосо ден соолугуна байланыштуу бир бале болдусо эч качан ишенбегиле. Мени мындан аркы өмүрүмө, ден соолугума бүгүнкү биздеги бийлик Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташаев жооптуу болот. Муну дүйнөлүк коомчулукта билиш керек. Социнтерн, ООНго, жалпы Кыргызстандын журналисттерине баарына ушул кайрылууну кылып атам. Менин камалганын себебим бүгүн Бакиевтерди булар алып келе албай атышпайбы. Ошо Бакиевтер келбесин деген жанагы мындайча айтканда туура эмес адамдар менен кылып аткан немелерибиз жакында айтып чыкканбыз, ошого жооп кылып атат да. Мындайча айтканда менин эркиндигим камкор Бакиевтерге да тиешелүү, ырымдалган Сооронбай Жээнбековго да тиешелүү. Ушуну айтайын, эч качан чөкпөйлү, урматтуу эл журт, мен мындай мыйзамсыз соттолгонума мындай өкүнбөйм. Мен кыргыз элдин алдында, тарыхтын алдында соттолуп, жаманаттуу болуп калгандан ошондон корком. Баары жакшы болот. Баары бир адилеттик чындык жеңет. Соо болуңуздар. Өкүм боюнча Аламүдүн райондук соту маалымат бере элек. Эске салсак, Алга Кылычев 2019 жылдагы Койташ окуяларында кармалып, 6 ай абакта олтуруп, кийин чыгарылган. Белгилей кетсе, Койташ окуясы боюнча соттук жараяндар 2022 жылдан бери өтүп келе жатат. Соттор темасын уласак, жарандык активист Өндүрүш Токтонасыровко салынган 100 000 сом айыпты активисттер жана кайдыгер эмес жарандар бир күндө чогултуп бүттү. Бул тууралуу кылым шамы укук коргоо борборунан билдиришти. Белгилей кетсек, 1 май райондук соту Өндүрүш Токтонасыровту улуттук, диний жана аймактар аралык кастыкты козутуу боюнча күнөөлүү деп таап, 100 000 сом айыпка жыккан. Кылмыш ишинин козголушуна анын Facebook дагы согушка каршы билдирүүлөрү себеп болгон. Бүгүн ошондой эле Ленин райондук сотунда январь айында жапырт кармалган 11 журналисттин соту уланды. Сот жабык өтүп, абактагы 4 журналист Махабат Тажибек кызы, Актылек Капаров, Азамат Ишенбеков, Айке Бейшекеевалар сотко жеткирилди. Маалым болгондой, прокурор бүгүн журналисттерге айыптоо актысын угузду. Эске салсак, 16 январда иликтөөчү Болот Темиров менен байланышкан 11 журналист массалык башаламандыкка айыпталып кармалышкан. Кийинчерээк алардын 7-си ар кандай шарттарда үй камагына чыгарылган. Бул кармоолорго байланыштуу бир нече эл аралык уюмдар тынчсыздануусун билдирип, сөз эркиндигине басым болуп жатканын эскертишкен. Ал эми журналисттер коюлган айыпты четке кагып келишет.
Кече баткенде президенттин эл менен жолугушуусунда Садыр Жапаровко УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин бир тууган иниси депутат Шайырбек Ташиев тууралуу жалган маалымат берген аял бүгүн кечирим сурады. Зебиниса Асанова кече президентке Нукат районунда алтын кени бар экенин, аны депутат Шайырбек Ташиев мыйзамсыз иштете баштаганын айтып, чара көрүүсүн суранган. Садыр Жапаров бул маалыматты ыкчам текшерип чыгууну УКМКга тапшырган. Натыйжада маалымат такталган эмес, ал эми УКМК аталган жарандын кечирим сураганын маалымдады. Мен Асанова Зебиниса Нукат районунда төлөсайлык өкмөтүн тургунумун. Бүгүн майдан айылында ачыгыбыз менен жолугушууда Ашыратанын үстүндө алтын кени ачылат кийин Шайыр Ташиевдин жетекчилигинде деген сөздү туура эмес айтыппын, жалган маалыматты айтыппын. Мен ошол жактан Ашыратанын тургундары Закир менен Курманалилерден уктум эле. Ошону мен кыжалатчылыктан ушул ачыбызга жеткирелип айтыппын, бул туура эмес маалымат экен. Ошондуктан мен ачыбызда жана Шайыр Ташиевден кечирим сурайм, мени кечириңиздер. Бүгүн Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев мэриянын аткарган иштери тууралуу жогорку кеңеште депутаттарга отчет берди. Анда Жунушалиев шаардагы негизги көйгөй болгон тыгын маселеси кандай чечилерин айтып, Бишкекке асма жолдорду куруу пландалып жатканын билдирди. Ошондой эле шаардан 152 троллейбус чыгарылып, анын 100 Ош шаарына берилмей болду. Троллейбустардын ордуна Бишкекке 120 электробус келет. Азыркы учурда 1200 микроавтобустар шаардын борбордук көчөлөрүнөн чыгарылды. Чыгарылган микроавтобустардын ордуна автобустар киргизилди. Коомдук транспортторду көбөйтүү максатында республикалык бюджеттен 1000 автобус алынды. ЕБРР аркылуу 114 автобус, Германия грант аркылуу 17 автобус, дагы 68 автобус күтүлүүдө. АБР аркылуу 120 электробус келиши күтүлүүдө. Бүгүнкү күндө троллейбустук линиялардын жалпы узундугу 210 чакырым түзүп, анын 70%нын эксплуатациялоо мөөнөтүнөн өтүп кетти. Бул линияларды алмаштырганга көп каражат кетет. Троллейбустун 1 метр чубалгысынын баасы 8 доллар турат. Ошондуктан троллейбустардын санын азайтып, шаарда чоң айлампа троллейбустун линияларын калтырабыз. Айтматов, Акумбаева, Курманжан, Датка, Жибек жолу. Калган жолдордон бардык линияларды жана опораларды демонтаж кылып, жол жээгиндеги электр жана интернет чубалгыларын жер алды менен кое беребиз. Жыйынтыгында көчөлөрдө самсалап илинген чубалгылар болбойт. Белгилей кетсек, мэрия буга чейин шаардагы троллейбустук линияларды демонтаждоо иштерин баштаган. Бирок Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары мэриянын бул кадамы мыйзамсыз экенин айтып, прокуратурага кайрылышты. Бул тууралуу шаардык кеңештин депутаты Кадыр Атамбаев билдирди. Анын айтымында шаардык кеңеш мындай аракетке баруу үчүн мэрияга макулдук берген эмес. Ага карабай, каладагы троллейбустук линиялардын алынып жатышын ал кызмат абалынан аша чабуу катары баалады. Жыйындын акырында депутат Камила Талиева идеологиялык демилге көтөрүп, майрам күндөрү ар бир үйгө мамлекеттик тууну илели деп мэр Айбек Жунушалиевке сунуш берди. Мен бир сунуш берейин деп атам сизге. Ушул башка мамлекеттерге барганыбызда демейдеки күнүмдүк мындай күндөрдө деле үйлөрүнө өздөрүнүн мамлекеттин желегин илип алышат. Биз жок дегенде майрам күндөрүнө ушул шаарга көрк да берет. Үйлөрүнө желекти бир мындай бир ушул эмени ишке ашырбайсызбы? Өзүңүз баш болуп үйүңүзгө илип желекти. Мына жөө жүрүп өткөндө көрсөттүңүз го, жөө жүрүшүбүз керек дегендейчи. Ушуну бир ишке ашырыңызчы, мен сизге сунушум да бул. Чыгарылышты ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, саламатта туруңуз.